Манас айылы деп 95-жылы ошол Манастын 1000 жылдыгына карата ушул комплексти жанагы Кайыптын маалында курушкан экен. Президент күн сайын президент дагы, Камчыбек Ташиев дагы, жанагы УКМКнын башчысы. Экөө күн сайын ээрчишип, нары бери өтүп турган жолдун боюнда турат. Мына кымбат, мына сары таштардан алып келип коюптур. Мына жерге Манастын айылы дейт. Муну деле бир туурараак жазган эмеспи дейм да, мына Манастын айылы. Тарых этнографиялык комплекси дейт. Адатта тарыхый этнографиялык комплекс деп жазып элек. Бул жерде тарых деп эле жазып койду. Наркы эки боз үйдүн эшиги бул жакты карабайт экен. Эки боз үйдүн эшиги наркы тарапты карап турат окшойт. Кантип архитектор болбош керек дегенди мисалын ушул жерде көрсөтсө болот. Бул жерге келип, кантип архитектор болбош керек, же кандай дизайнер болбош керек деген сабак өтсө болгудай да. Достор, мен бүгүн дагы Бишкектемин. Бүгүн дагы Бишкектеги ушундай абдан адамды кейите турган, абдан адамды иренжите турган ушул бийликтин чарбасыздыгын, бийликтин жөндөмсүздүгүн далилдеген бир көрүнүштү айтып берейин деп турам. Бул мына Манас айылы. Манас айылы деп 95-жылы ошол Манастын 1000 жылдыгына карата ушул комплексти жанагы Кайыптын маалында курушкан экен. Эми жакшы ниет менен улуттук идеология, улуттук дух деп ошол баягы жанагы улуттук аң сезимдин ойгонуп аткандагы бир ошондогу маанайы менен курулуп калган нерсе. Бул мынаны карасаңыздар, могу жерге бүркүттү коюшкан окшойт. Эми ал бүркүттүн абалы ушул, аны темирден жасаптыр. Анысы эми бир ошол кездеги архитекторлор мас болуп алып отуруп жасаганбы дейсиң да. Мен азыр аларга тил тийгизсем мен кечирим сурайм, бирок ошол эле учурда мен мындай архитектураны көргөн эмесмин. Бул жагына мына караңыздар. Мынау же калпак эмес, же баягы аялдардын топусу эмес, жанагы учунда жанагы үкүсү бар, үкү топу деп коебу, ошондой топу дагы эмес, же калпак эмес, же бир эч нерсени билгизбейт. Мына жерге баягы эмени коюп коюштур, мына бүркүттү туникеден кыркып. Анысы дагы бир окшоо болуптур. Анысы өзү жанагы тарпы чыккан эмедей болуп бир турат. Эми караңыздар, мына кириңиздер. Мына ушунча дарбазасы бар экен. Аябай массивный ушундай сапаттуу темирлер менен монотип жасаптыр. Мунусу жакшы. Мына кымбат, мына сары таштардан алып келип коюптур. Мына жерге Манастын айылы дейт. Муну деле бир туурараак жазган эмеспи дейм да, мына Манастын айылы. Тарых этнографиялык комплекси дейт. Адатта тарыхый этнографиялык комплекс деп жазып элек. Бул жерде тарых деп эле жазып коюптур. Историко-этнографический комплекс Манастын айылы дейт. Мына жака дагы бир темир дилген экен. Анысы бечара көрүнбөй калыптыр. Мына эмне мына. Мына караңыздар. Муну кадимки эле мык менен кагып коюптур, муну карасаңыздар. Эми ушунчалык дагы жанагындай да, мына 40 чоро дейт. 40 Жигитов дейт. Англисче, кыргызча, орусча жазышыптыр. Мунусу көрүнбөй калыптыр. Наркы жакка мына Саякбайдын эстелигин коюшуптур, мына жакшына кылып. Наркы эмелерге мына турган таякчаларга ар түрдүү мамлекеттердинби, же ошол 40 чоронунбу сүрөтү тартылмакпы, же башка өлкөлөрдүн бир туулары илинмекпи, билбейм. Азыркы турган абал ушул. Эми көрүңүздөр, бул жерге кирсеңиз, баягы мышык ыйлайт деген абал нак ушул жерде азыр. Мына киргенде кассасы бар экен. Бул жагы азыр чынын айтканда бул эшек жайлоо десем болбой калат. Бул жак эми жылкы жайлоо болуп калыптыр. Азыр мына жакта жылкылар оттоп жүрөт, көрөсүңөр анда. Мына жерде мына эки ушул бак калыптыр, эң көркү эле ушул экен азыр. Андан башка эч нерсеси калбаптыр. Мына бир четинен баштап көргөзүп берейин. Бул жерде жылкылар жүрүп, мыналарды эми адам тепсеп, муну сындыра албайсың да. Мына жылкы тепсеген үчүн моңолор талкаланып сынып кетип атат. Жылкылар кадимкидей жүрөт буякта. Анан эми акча кетирип, каражат кетирип, ушунча жасаптыр, жакшы. Анан бул муну жасаган архитекторлорду
Мен билбейм да, булар баягы бала бакча курабыз деп ойлошконбу, билбейм. Бул мына карасаңар баягы ар түрдүү мына сары кызыл түз. Бул Манастын бир салмагын көрсөтөбү бул? Жок. Мына жактан эмне үкү же мына үкү топу же калпакпы, бул эмне бул? Кыскасы бул дагы бир түшүнүксүз бирдеме. Мына жакта болсо мына өлгөн текенин мүйүзүн коюп коюшуптур. Ушул бир кыргыздын бир символу бул. Баягы бул кээде жанагы көрүстөнгө, баягы мүрзөлөргө барсаң, ошол бир таякчага ушинтип баягы бир өлгөн текенин ушинтип мүйүзүн коюп коюшчу эле. Кире беришке ушуну коюшуптур. Бул архитектуралык, кыргыздын архитектуралык бир чудасы болгон окшойт өзүнчө. Мыналарды мисалы каражат кетирип, ушинтип мына кирпич менен эмес, кирпичтен башка материал тапкан эмеспи дейм да. Бул кайсыл кандай чыгармачылык менен кылынган мен билбейм. Каражат кетпеди, каражат жетпей калды дейин десең, жок. Каражатты аябай эле салыптыр. Мунуну мисалы өзү мынага окшогон нерсени кадимки таш менен эле, тоодо не көп кыргызда, таш көп. Ошо ташты алып келип туруп эле бетон менен урдуруп салса эле болмок. Жок, булар кирпич менен уруптур. Мына кирпичтин эмелери турат, мына карасаңар. Мына кирпич менен муну кылыптыр дагы, анан муну шыбаптыр. Өзүнчө евроремонт кылышкан да буларчы. Биз кыргыз ушу евроремонтко болгон сүйүүдөн эч кайтпай койдук да. Бул Манастын айылы деп атабыз. Демек бул байыркы айыл болуш керек да. Байыркы айылдын мындай бир аурасы көрүнүп туруш керек. А байыркылыкты не чагылдырат? Аны кадимки эле таш чагылдырат. Кадимки эле жөн эле таштарды алып келип, жанагы таш дубал кылып атышат го. Ошол таш дубал кылгандарга айтсам, мындан жакшыраак кылып, мындан көрө колориттүүрөөк кылып жасап беришмек деп ойлойм да. Макул эми. Ушинтип анан олчогон каражатты кетирип жасаптыр. Анан мынага кирпичтен алып келип, мына ар түрдүү түстөн мына жашыл, сары, кызыл кылып мунуну жасашыптыр. Бул эмнени билгизет? Бул көлөкөбү, бул эмне, аялдамабы, бул же остановкабы, мен билбейм. Мунунда тешиктери көрүнүп турат мына кирпичтин. А муну эмнени билгизет мисалы? Бул эмне максат менен кылынган? Эптеп эле бирдемени жазылгандай да. Анан эми мындай чыгасыз. Чыксаңыз, мына таштарды мынтип гүлдөп тизип чыгыптыр. Бул жолбу же бул ташпы, түшүнбөйсүң муну. Мына таштар өзүнчө эле жатат, мына сопоюп эле. Анан ортого мунуну жасашыптыр. Бул эмне, мына эмнени билгизет? Анын алдагы түшүнүксүз. Мына жагын караңыздар эми. Мына жана жылкы жайлоо болду дегеним ушул. Булар азыр мына плиталар чирип, укаланып, жок болуп бүтөйүн деп калыптыр. Мына жагы укаланып, жок болуп кетиптир, мына жок уже. Мына. Мына жагын караңыздар. Бул Кыргызстан өзү бүтүндөй тоо болсо. Анан бул жерде бир теги жерди кайра тоого айлантыппыз да. Андан көрүп ушинтип, мынантип тоо кылгандын ордуна ушуга окшогон нерсени тоого салсак деле болмок да. Жок, муну шаардын ортосуна салыппыз. Бул жер баягы мына менин жогору жагымда баягы президенттин резиденциясы турат. Анан менин мына сол кол тарабымда, сол жагымда бул Бишкек шаары турат. Анан мына маңдайымда бул баягы Ысык көл мейманканасы турат. Баягы мен айткан мындан мурунку чыгарылышта көрсөңүздөр керек, тонолуп, эч нерсеси калбаган ушул Ысык көл мейманканасы турат. Ошол Ысык көл мейманканасынын арт жагы. То есть бул жерге баягы президент күн сайын, президент дагы, жанагы азыркы ким, жанагы Камчыбек Ташиев дагы, жанагы УКМКнын башчысы. Экөө күн сайын ээрчишип, нары бери өтүп турган жолдун боюнда турат булчу. Ошол. Анан ушинтип мынантип тоолорду жасашыптыр, жасалма тоолорду. Бул жерден эмне кылат эми? Адам ушинтип бул жерде чөпчөн кишилер мына жерден чыгып түшүп ойнойбу? Бул каяка барат? Бул эмне кылат? Мен түшүнбөдүм мунун логикасынчы. Кыскасы ушинтип монорду жасашыптыр. Мындан жасагандан кийин бул эч жака бара албайт экенсиң. Мына жерге барат экенсиң, бул жерден токтоп калат экенсиң. Анын үстүндө анан мына турбалар турат. Бул турба эмнени билгизет? Бул баягы танканын эмесиндей болуп, пушкасындай болуп. Бул эми баягы биз айтабыз го өзүбүздү баягы Манастын тукумдары деп. Манастын тукумдарынын абалы болгону ушунчалык эле экен да.
Манаска болгон Манас эле дейбиз. Бул бассак турсак Манас жөнүндө абдан көп сүйлөйбүз. Манастын тукумубуз дейбиз, Манастын урпагыбыз дейбиз, 40 чоро дейбиз. Анан дагы 40 чоронун атын дуурап дагы баягы 40 чоролор чыгып атышат. Анан ошолордун баардыгы биригип келип жеткен акылыбыз болгону ушул эле экен. Эми жүрүңүздөр эми дагы көргөзөйүн. Бул өзү бир 8-9 гектар жер экен. Анан бул баштап курулганда ошо 95-жылы. Бул баягы Бишкек шаардык мэриясынын балансында курулуптур. Андан Бишкек шаардык мэриясы эми чыдабай калганбы, эмне кылган, ошентип отуруп анан муну баягы Бишкек шаардык жанагы Бишкектеги СЭЗ деп коет, баягы эркин экономикалык аймак деген эме бар, мекеме бар. Мына ошол мекеменин карамагына өткөрүп бериптир. Анан алар муну кармап отурушкан. Эми аны ойлосо керек да, бул СЭЗ Бишкекте акча көп. Анан алар муну кармай алат, муну багалат деп ойлосо керек да. СЭЗ Бишкекке өткөрүп берсе, СЭЗ Бишкектин карамагында ошол 15-16 кишини ушул жерге иштетишиптир. Бир 8-9 кароол, дагы бакча жанагы бак сугарган дагы бир экөө, анан кассири жана башкасы болуп. Бирок акча түшпөй аткан эмес бул жерге. Акча түшүп атыптыр. Азыр мен сураштырдым. Сурасам адамдар айтып атышат. Бул жерде бир күндө 40-тан 50-дөн жанагы үйлөнүп аткандар, 2 жаштар тоюн ушул жерде өткөрөбүз. Ушул жерге келип эс алабыз, ушул жерге келип сүрөткө түшөбүз деп күнүнө жок эле дегенде 20дан адам ушул жерге келип, баягы ЗАГСтар келип ушул жерге токтоп кетишчү дейт. Демек, алар жок эле дегенде кассага жанагы ушул жерге кириш үчүн жанагы 20 сом 30 сомдон төлөп кирип атышканда, демек акча түшүп атканда, ал акча каякта? Ал жок, кыскасы өзүн актабады дептир. СЭЗ Бишкек жыл сайын ушул жерди кармаганга бир 5-6 миллион кетип атат. Ошон үчүн эми биз аны кыскартабыз деп азыр бир 2-3 кароолду эми мындай алганда жалгыз кароолду калтырып коюптур. Эми жалгыз кароол эми бир экөө үчөө күнүгө ушул жалгыздан турат экен. Анан ошентип бул турат. Жалгыз кароол эшикти гана карап атат, бул жакты караган эч ким жок. Бул жак куурап, чөп чыккан жеринде чөп чыгыптыр, куураган жери куурап,тыр. Анан ушинтип турат. Азыр мен баштап каягынан көрсөтсөм экен. Анан мына курулушту караңыздар эми. Биринчиден эми курулуш жөнүндө айтып берейин баштап. Мына курулуш бул баягы эмне дейсиз да эми? Бул эмне бул? Эмнени билгизет? Наркы жакта баягы жарым ай турат. Жарым ай жанагы тикенектүү жанагындай тажыга окшоп турат сырты. Анан кийин мындай өйдөнү карап турган дагы бир ай турат. Анан астында мына баягы орустардын баягы жел тегирменине окшогон бир курулуш экен. Анан макул эми ага чыгып эмне кылат, анын кандай көркү бар, эстетикалык мен билбейм. Же тарыхый кандай бир мааниси бар, аны дагы билбейм. Кыргызда жел тегирмен деген болчу эмес эле. Кыргызда болсо суу тегирмен бар эле. Ал же суу тегирмен эмес, же бир баягы кароолдар турчу бир башня деп коебу, ошондой дагы эмес. Кыскасы эч нерсеге окшогон эмес да. Мына. Ушинтип анан мунулорду жасашыптыр. Бул жерге ушинтип чыгат экенсиң, түшөт экенсиң, чыгат экенсиң, түшөт экенсиң. Бир баягы бала бакчага ушундай жасаганда дагы анын логикасы болот да. Мисалы, тепкич менен чыксаң, тепкич менен чыгасың го баягы бала бакчада. Тепкич менен чыгып, анан баягы сыйгаланып түшөсүң го. Же ошондой эмес. Бул жерден бир тепкич менен чыгат экенсиң, кайра тепкич менен түшөт экенсиң. Мына. Тепкич менен буяка чыгасың, жинидей болуп. Кайра тепкич менен бул жака түшөсүң. Кыргыздын жеткен архитектуралык бир чыгармачылыгынын деңгээли ушул экен. Мына жылкынын тезегин караңыздар. Бул жагы ушу жылкы жайлоо азыр. А мына эмне азыр? Бул жерге кирсең, мындан нары бирдеме өзү негизи мындай бир жака киргенде анын ар жагында бирдеме болуш керек да. Мындай логика боюнча үйгө кирсең, мисалы эшикти ачкандан кийин үйдүн бөлмөлөрү болуш керек, үйдүн өзүнүн дизайны болуш керек. Анан үй кооз болуш керек, таза болуш керек, же болбосо кир болуш керек. Эми муну салыптыр. Муну салгандан кийин мунун артында бир очок барбы? Тандыр барбы? Же бир кыздын боз үйү барбы? Мисалы Каныкейдин дейли, же Айчүрөктүн боз үйү барбы? Жок, эч нерсе жок мына. Кирсеңиз жөн эле моундай экен.
Анан мындан наракка дагы басат экенсиз. Мына. Ал жакта эч нерсе жок. Мында бир эшикке окшогон нерсе турат, бирок бул эшик эмес экен. Анан бул жака кирип не кыласыз? Бул жакта дагы эч нерсе жок. Бул мындай эшик кылдыңбы? Эшиктин артында бирдеме болуш керекпи? Мындай архитектуралык бир логика боюнча жок, ал жок. Жүрө береличи, макул. Анан ушулардын үстүнө моңолорду коюп коюптур. Эң тупой архитектура деген ушул да, эң бемаза, эң бир бесаат, эң бир мындай архитектуралыктын бул мындай да жанагы. Кантип архитектор болбош керек дегенди мисалын ушу жерде көрсөтсө болот. Бул жерге келип, кантип архитектор болбош керек, же кандай дизайнер болбош керек деген сабак өтсө болгудай да. Бул жерде бир жаныбарлар, бул зоопарк болгон окшойт. Же бир не десе болот эми бир. Көгүчкөндөр турганбы бул жерде? Же ит багылганбы? Билбейм. Бул жерде эмне болгон? Индүк багылганбы, же тоок багылганбы, же кекилик багылганбы? Түшүнүксүз. Бул жаңгак десем, жаңгак дагы эмес экен. Мондай тикенектүү бирдеме экен мына. Эмне бул? Бул жагында жанагы кароолдар кирчү эме окшойт. Кароолдар отурчу будка окшойт. Бул жагында деле эч нерсе жок. А бирок баягы аябай эле ушу таштан эле күчүн чыгара бериптир да, таш деле тизе бериптир бардыгына. Болгондо дагы моундай майда таш менен жасаган экен, ушу 95-жылга чейин ушул таш гана ушул туруштук берип турат экен да монтип. Таштан эле үчүн чыгара беришиптир. Бул эми боз үй экен. Бул Манастын боз үйү болсо керек да. Логика боюнча Манастын боз үйү болот да. Эми боз үйдү караңыздар. Боз үй бул өзү чатыр да, мындай алганда. Чатырдын үстүнө дагы бир чатыр курушуптур. Же чатырдын астына чатыр курушуптур да, мындай алганда. Өзү чатырды ошол жаандан коргоноюн, жайында көлөкө болсун, кышында жылуу болсун деп боз үй тиккенбиз да эми. Булар боз үйдүн үстүнө монтип, мондай темир конструкцияда мондай навес жасап коюшуптур. Мунусу жабык окшойт. Муну да күйөө жеп, тарпы чыгып бүтөйүн деп калган окшойт. Не бар экен мунун ичинде? Мунун ичинде кадимкидей эле стол бар экен, ортодо казан бар экен. Нар жакта жүк жыйылып турат окшойт, мейрабы бар окшойт. Ошентип анан мунун эшиги бул жакты карап турабы? Наркы эки боз үйдүн эшиги бул жакты карабайт экен. Эки боз үйдүн эшиги наркы тарапты карап турат окшойт. Бул эми баягы каралбай жатып, акырында мен жана айттым го мына. Муну кирпичтен кылбай эле, кадимки эле баягы тоодон ташталып келип туруп, ошо таш менен кылып койсо болот эле. Жок, булар кирпичтен кылган. Булар өзүнчө жанагы заманбап материалды колдонобуз деп ойлосо керек да. Ошентип кылыптыр. Анысы мына суу кирип, көчүп түшүп атат. Мына цементи турат, асты түшүп калган. Мына малардын баардыгы көчөм деп турат малардын. Бардыгы эртең, бүгүн болбосо эртең көчөт ушулардын бардыгы. Мунаны бир бечара жок ушу жерди жок кылып жүрбөш керек деп аракет кылган окшойт, кичине муну эптеп-септеп шыбаптыр. Бирок ушул эптеп-септеп шыбаганы дагы жакшыраак экен да, муну чаптап койгону. Бир Манастын айылы деген мындай бир жөнөкөйлүккө бир окшоп турат. Мына жагы желинип, жемирилип бүтөйүн деп калыптыр. Мына жагын карагыла. Бу таштан күчүн чыгарган бул кандай бир тупизмдин туу чокусу деп ушуну айтса болот да. Мындан көрө ушу жерге баягы жөн эле көк чөптү, жанагы топуракты сейип койсо, ошонун үстүнө көк чөп чыкса, анча-мынча сугарып турсаң, көрүп ушинтип бир дөңсө болуп турса, жакшы болмок. Монтип бозоргон таштан көрүч. Ал жок. Bunun eşigi bul жакта дагы эмес экен. То есть мунун наркы боз үйгө кирет экенсиз, мына чоң боз үйгө. Анын капталынан бул жака кирет экенсиз. Бул артынан бул боз үйгө кирет экенсиз. Анан наркы жагынан наркы боз үйгө кирет окшойсуз. То есть бул баягы 3 бөлмөлүү үй экен да.
Мына. Бул жана эки канат боз үй деген ушул болобу же? Кыскасы түшүнбөдүм. Мындан караңыздар эми. Мунун жанында мына Фламинго деген жеке менчик парк бар экен. Алардын турган турпатын караңыздар. Наркы жакта фонтандар атылып турат. Суулар агып турат. Ичинде пилдер жүрөт. Пилдердин эстелиги турат. Мына жеке менчик. Ал жак Бейиш, бул жак Тозок дегендей болуп турат. Ал жак Түштүк Корея, бул жак Түндүк Кореяга окшоп турат. Мунаны тосуп тур. Буну неге тоскон? Бул бассейн болмокпу. Анысы дагы түшүнүксүз. Мунун ичинде не болушу мүмкүн эми? Бул баягы зынданбы бул? Түрмөканабы? Не бул? Түшүнүксүз. Так. Кыскасы мунун ичинде дагы бир түшүнүктүү бирдеме жок. Бул жагы малканабы? Мен түшүнгөн жокмун мунун максатын деле. Мына жагы чоң бир чоюн эшик менен жабык экен, муну жаап коюшуптур. Кулпулап коюшуптур. Мына жерде жүргөн жылкыларды айдап кетишкен окшойт. Жанатан бери жылкы жүрдү эле. Муну карасаңар, мына жылкылардын тезектери бүт. Мына дагы бир дарбазасы, ушул Манас айылына кире турган дагы бир дарбаза. Тиги жакта дарбаза турат, ошо дарбазадан ушундай эле келет экенсиз. Бул жагы чоң, мындай кенен жол экен. Мына ол эмени брусчатканы, сапаттуу брусчатканы аянбай басышыптыр ошо 95-жылы. Ал кезде жанагы жаман брусчатка чыгарганды үйрөнө элек маал окшойт. Брусчатканын калыңдыгы мына бир 15 сантиметрдей экен. 10 сантиметрдей. Анан ошончу мына туруштук берип турат да азыр ошол 95-жылдан бери канча убакыт өтөт? 95 болсо бул жагы 2021. 16 жыл болуптур. 16 жылдан бери ушул турат экен ушинтип. Мына. Анысы жакшы, бирок эми ушунча таштан күчүн чыгарып, ушунча жасаптыр. Ошону бир аягына чыгарып, жакшыраак бир көңүл коюп, жакшыраак бир изденип, бир чыгармачылык бир бергүү менен жасаган эмес да. Азыр эми наркы бетине өтө элем. Артында ажыдардын сөлөкөтү бар. Бул ким билбейм. Алманбетпи же башкабы, кыскасы бул жерге жазылбаптыр дагы, бул кайсы каарман экен. Ошол Манастагы каармандардан окшойт. Муну деле баягы орнотуп толук аягына чыгышкан эмес окшойт. Мына жакта 1, 2, 3, 4, 5 ушундай айкелдер бар экен. Эстеликтер. Наркы тарабында жок экен. Бул бир эле тарабында экен. Мындай Манастын боз үйү мынандай турса, мунун оң жагында гана ушул эстеликтер бар экен. Ойлуу отурат. Бул карасаңыздар, ойлуу, бул бетондон жасалыптыр. Мунун азыр сыры көчүп, ошол бетону гана калыптыр. Жакында бул деле жок болгудай эми. Мына жакта дагы бир эстелик турат. Дагы бир айкел турат. Мунун монтип арматуралары мына астынан дагы чыгып калыптыр. Мына колундагы арматуралар дагы монтип чыгып калыптыр. Же бул жерде мунун кылычы бирдемеси, кылычпы бирдемеси болсо керек да, ошону кармап турса керек, ошого жөлөнүп турса керек мына. Анысы жок экен. Болбосо жөн эле мына жерге арматура, мына зым туруп калбаса керек эле. Ушундай. Мунун караңыздар эми. Бул жактан суу түшөбү? Же бул жак жолбу? А жол болсо мына дарак мунун ортосунда неге турат? Анан дагы бир мындай бир нерсени көргөзөйүн, мына бир кызыктай нерсени. Сиздер эгер билсеңиздер айтыңыздар. Мына ол түркүктөр неге турат дейм да. Биз баягы Улан Эгизбаев бая тирүү кезинде жанагы улуттук музейди чыгарып, ошо жердеги баягы бир эшектей болгон жыгачтан жасалганбы, бир кызыктай аттарды көргөзгөн эле. Кичинекей. Анан ошондо бир таякчаларды көргөзгөн. Анан ошодон мунунун эмне айырмасы бар? Биз ошондо буну чет өлкөлүктөр кылыптыр. Ал кыргыздын бир баалуулугун түшүнбөйт да, тиги да, бул да деп аябай сөккөн болчубуз. А кыргыз өзү кылган мынау түркүктөр нени билгизет мынау?
Үстүндө мына казанга окшогон бир чөйчөктөрдү коюп туруп, анын үстүнөн балким от күйүп турчу эле, же суу тамып турчу эле. Бирок ошондо дагы мен түшүнгөн жокмун мунун логикасын. Жана мен айткандай бул жер жылкылар оттоп жүрчү жайлоо болуп калган мына. 1, 2, 3 жүрөт ушу жерде эле. Жана бир тобу жүргөн. Мындай алганда бир үйүр жылкы ушул жерден оттоп, ушул жерден тоюнуп, ушул жерден бир оокат кылат экен. Муну жана айтып атышты, бул жанагы эменин ким жанагы Түлеевдин жылкылары деп. Эми аныкы эмеспи мен билбейм, бирок ушундай адамдан дагы коркпойт, үркпөйт дагы экен, ушинтип жүрүшөт экен. Мына. Ну, отургучтарды жасашыптыр. Бирок отургучка мындан өтүп келе турган мындай коляска менен өтсөң, коляска менен келип отурушуң керек да, жок, андай да жок экен. Же мына жака жакыныраак койбоптур. Же мунун астында мындай бир таш тизип, ошону менен бир барабар кылып койбоптур. Же өзүнчө эле мындай туруп, жолдо мындай бир 1 метр, 2 метр, бирөкө 2 метр, даже 2,5 метр жолдон ыракка коюп коюштур. Мына жакта үңкүйүп дагы бир карыянын турган эстелиги коюлуптур. Үңкүйүп отурган. Бул ким? Кошойбу, жолойбу, же баягы ким дагы? А мына жерде эмне бул? Ордо ойной турган жерби? Ордо ойной турган жер десең, анда бул мындай тегиз болуш керек эле. Ортосунда жанагы казаны болуш керек эле. Ордосу ал дагы жок. Бул эмне? Жөн эле эми таштан эле күчүн чыгара берген бир архитектуралык кандай десем, кемчонтойлуктун бир үлгүсү ушу жерде бар экен, кыскасы. Мына эмне мына? Мына чокчойгондор эмне мына? Мына чокчойгон макул, жанагы эле логика да. Мунун ичине киресиз макул. Кирип нар жагынан бирдемени көрүшүңүз керек дейм. Мунун артында ушунча ташты мынтип жылдырып киргениңизден кийин ошого жараша бирдемени көрүшүңүз керек да. Жок, бул жерде эмнени көрөсүз? Бул жерде кайра эле бая тепкич. Мына. Анан дагы тепкич, анан дагы тепкич. Мына бул Манастын балалыгы, бул эмне экен бул? Дагы бир эстелик турат. Мына Кошой менен алышкан Жолойдун эстелигиби? Жолойдун айкелиби, мен билбейм. Астында жазуу жок. Өтө деле чоң кылбаптыр. Кадимки кишиден айырмасы жок. Биз бая баатыр дейбиз, баатыр десек, ошо баатырга жараша анын сөөлөтүн беришибиз керек эле, ал дагы жок. Жапай алмаларды эгиптир мо, эшек алмаларды. Ойлонуп, мынанда дагы бир айкел турат. Эми дагы бир кызыкты көргөзөйүн сиздерге. Мына бул арчаларды эми бирөө бел оорутуп, кол жоорутуп эккен да убагында. Азыр булардан ушул өлөсө болуп мына 2-3 арча калыптыр, калганы наркы 3-4 курап калыптыр. Мына жакта курап калып, мына курап уже түгөнүп бүтөйүн деп калыптыр, дарак жок. Анан суу жок деп ойлошубуз мүмкүн да бул жерде. Жок дегенде эми суу койсо болот эле десек, суу жок деши мүмкүн, бирок мына жерде гидранттын бу бирдеменин мына суунун эмеси бар экен. Балким муну азыр ачса чыгаттыр суу. Мына аккайыңдар дагы быйыл кыштан чыкса чыгат, чыкпаса жок. Ушу турушунда кулайт буларчы. Курап бүтүптүр. Аккайың деген сөлөкөтү гана калыптыр. Мына бул эстелик Жолой окшойт. Баягы Кошой менен күрөшкөн Жолой окшойт. Эми мен ушинтип болжолдоп атам. Мен Манасты окуганым боюнча элесим ушундай да. Балким адашып аткандырмын. Анан ушул кишилердин арбагы азыр бизди кечиреби, кечирбейби? Мындай өзүбүз ойлонуп көрөлү да. Ушул кишилерди мындай бетке кармап, ушул кишилерди ушинтип, биз Манастын айылын курабыз деген менен
Манастын урпактары ушунчалык майдаланып кеткенбизби? Манастын урпактары ушул уурлар беле. Манастын ушул урпактары ушул баягы эч нерсеге жетинбеген ушундай кем акылдарбы? Бир улуттук намыс, улуттук бир ариет болуш керек да бизде. Жок, ал жок экен бизде. Бизде масштаб жок экен. Бизде деңгээл жок экен. Ушунчалык майдаланып кетиппиз, эч нерсе калбаптыр бизден. Ушул жок дегенде Манас айылын азыр эч кимибиз бири-бирибизге ыраа көрбөй, эптеп, ушинтип сууда койдурбай, иштетпей, өзүнөн өзү куурап, жок болуп, урап, бүтүп калгыча күтүп, анан бүтүп калгандан кийин, бул жер болбой калды деп туруп, менчиктештирип алып туруп, өзүбүзгө алып бирдеме кылабыз деп атабызбы? Мен билбейм, макул менчиктештирсек, менчиктештирели. Аны бирок ачык кылбайлыбы? Мына Манас айылы. Бунун бир тарыхый миссиясы бар. Мунун улуттук бир баалуулукту көрсөтүп беришибиз керек. Туристтер келгенде, коноктор келгенде ушул жерге алып келгидей болушубуз керек. Негизи эле өзүбүздүн жаштар үчүн Манастын айылы деген бир мындай Манас айылы деген колоритти, улуттук бир колоритти, улуттук бир духту ушул жерде көрсөтүп беришибиз керек. Мунун бир мындай таанып билүүчүлүк, улуттук бир идеологиялык максаты бар. Ошон үчүн ушул эстеликтер калсын. Андан тышкары дагы эстелик койсоң дагы жакшы. Анан муну европалаштыра бербе. Мунундай таш жанагындай ондай пушкага окшогон бирдемелерди койбо. Андан көрө кое турган болсоң жакшылап мындай бир жыгачтан, таштан, байыркылыктын, илгеркиликтин, айылдын аурасын алып келген бир кандай десем, бир мындай бир дизайнды ойлоп таптагы ушул жерге бирдемени жаса. Макул арендасын бербесең бербей эле кой. Ушул жерди бутуна тургузчу деп деле бирөөгө берсек болот эле ушун бир 5 жылга. Макул арендага берсе берсин. Азыр мен ойлоп турам. Бул жерде 9 гектар жер экен. 9 гектар жерди мынтип кууратпай, буга акча дагы кетирбей, жөн эле бирөөгө бир 5 жылга арендага берсең болот. Айына менин оюмча айына 100 миңден төлөп, ушул жерди жакшылап иштеткенге мындай күчү жете турган дарамети бар. Бизде ишкерлер бар деп ойлойм. Мына ошолорго жөн эле мындай жакшылап эле, эми биз өзүбүз иштете алган жокпуз. Ошон үчүн мына силер иштетсеңер болот. Айына мына 100 миң сом төлө. Анан ушул 9 гектарды ал дагы 5 жылга. Алып каалаганда иштет. Бирок ошол Манастын духу, Манастын руху, Манастын айылы, улуттук баягы айылдык колорит сакталсын деген талап менен берип койсок болбойбу? Баш оорутпай. Ушинтип баягы кимдир бирөөнүн жылкыларына бир жылкысына жайлоо кылып бербей. Болот да. Жок. Биз азыр отурабыз. Мындай кылсак юридикалык жактан туура болбой калат экен. Мындай кылсак буга да болбойт деп отурабыз. Бир акыры бирөө бир мындай Кыргызстанга жетекчи болом дегендер, мындай бир кайсы бир мекемеге жетекчи болом дегендер, мына мен Кыргыздын туусун көтөрөм дегендер, мына мен Кыргызга ушу кызмат кылам, депутат болсом гана жакшы кызмат кылам, министр болсом гана жакшы кызмат кылам, президент болсом гана жакшы кызмат кылат элем дегендер жоопкерчиликти алып туруп, муну мындай кылалы балдар, муну мындай кылалы деген сөздү айтса болобу? Жок. Эч ким ошондой сөздү айтпай турат, айтса дагы бири-бирин укпай атат. Мындай алганда жана мен бир сөздү уктум эле. Баягы бөлкө баштар дегендей. Эми ошол Манастын урпактары азыркы биздин бөлкө баштар болуп калыптыр. Ошол. Эми муну чечүүнүн жолу бар, жок эмес. Коркпой эле ижарага берели. Коркпой эле керек болсо балким сатыш керек. Азыр буга эмне кылышыптыр булар? Булар келиптир дагы. Баягы Дөөлөт Сыдыков деген манасчы бар, билесиздер. Мына ошол кишини ушул жерге директор кылып алып келип коюшуптур. Анан ал киши манасчы киши да. Эми Манастын рухун, Манастын жанагысын алып келем, бул жерде Манастын эч нерсеси жок, Манаска тиешелүү деп. Ал киши анан могулордун баарын бузам деп атыптыр. Ал киши келип эле бузам дейт. Анан мен ойлойм да, эгерде ошо Манастын айылына манасчыны алып келип койсок, андай боло турган болсо, Манас аэропортуна апарып дагы бир манасчыны апарып директор кылып коелу анда. Манасчылык башка, бирок акча башка да. Манасчылык башка, бир менеджмент деген башка да. Манасчылык башка, башкаруу деген такыр башка да. Уюштуруучулук, башкаруучулук, акча табуу, салык төлөө деген башка да. Кыскасы, Манастын айылы деп айтышыптыр дагы, анан кийин Манастын айылын ошо манасчыларга берип коелу дешкен окшойт. Анан кийин берсе ал киши ошентип азыр өзүнүн чөнтөгүнөн дейт, өзүнүн демилгеси менен
жөн энтузиасттарды чогултуп ошолорго баягы башкачараак бир макетин түздүрүп атыптыр. Азыр мен ал кишинин өзү менен жолуга албадым. Ал киши жөнүндө уктум. Ал ушинтип чуркап жүрөт, президентке чейин кирип чыкты дейт. Баса бул жерге Сооронбай Жээнбеков өзү дагы келген экен. Сооронбай Жээнбеков өзү премьер-министр болуп турганда келип, бул жерди көрүп, муну жакшылап өнүктүрүш керек экен деп өкмөткө кайсы өзүнүн немесине бир поручение дагы бериптир. Андан кийин президент дагы болуптур. Президент болуп турганда дагы ушул жерди мындай бир өзгөрткөнгө күчү жетпей коюптур, акылы жетпептир. Андан кийин ошентип чатып президент болуштун эмне кереги бар дейм да. Андан кийин мына Садыр Жапаров келди. Садыр Жапаров келип, ал дагы мынтип баттап бул жерди аралап кетиптир. Мен укканыма караганда. Бирок ал дагы азыр караптыр, дептир. Бирок андан башка сөз айтпаптыр. Ал дагы муну азыр кантип мындай бир өнүктүрөт, же болбосо өнүктүрбөсө мындай арендага берели деген бир жоопкерчиликти алган бир сөздү айтпаптыр ал дагы. Акыры бирөө жоопкерчиликти алыш керек да. Бул президент албаса, премьер албаса, министр албаса, съезд албаса, анан тетиги кароолго жүктөп коюп отура беребиз муну. Бул жерде азыр ушул Манас айылы жөнүндө айтып бере турган бир адам көргөн жокмун. Ушул жерде отурсак бечара адамдар дагы эле ушул Манас айылын көрөбүз деп бирөө жана бир кыз жигит келди. Келип ушул жерди бир айланып көрсөк деп. Көрө турганың ушул аттын тезегинен башка эч нерсеси жок экен бул жерде. Урматтуу бишкектиктер, урматтуу кыргызстандыктар, акыры бир биз мындай ойгонуп, ойлонуп бир намысыбызга келишибиз керек дагы. Буга окшогон жерди макул мен баягы менчиктештирип, сатып жок кылыш керек дегенден алысмын, бирок баары бир мамлекет өзү көп нерсени баягы карындын майындай кылып өзүнө мен кылам дей берет, бирок кыла албайт экен. Мамлекетте жоопкерчиликти алган киши болбойт экен. Андан көрө ошол 5 жылга же 10 жылга же 50 жылга арендага берип кой дагы, башыңды урутпай салыгын алып жата бербейсиңби дейм да. Мына ошол мамлекет башкарам деген. Бул болгондо дагы бул айыл өкмөт сатып берген жок мунучу, муну ысык көлдө. Айыл өкмөт сатып берген жок муну. Милиция сатып берген жок муну. Аким сатып берген жок. Муну министр дагы сатып берген жок. Премьер дагы сатып берген жок. Муну нак да Кыргызстандын эң жогорку бийлиги деген президенттик администрация жок кылып атат. Президенттик администрациянын өзүнүн баягы иш башкармалыгы өзү жок кылып атат. Өзү уурдап атат. Мына ушул абалга алып келип коюшту ушинтип. Ошондон көрүү ушунучу жанагы бирөөгө берип койсо мындай 5 жылга же 10 жылга кылып аренда төлөбөй эле кой, ушуну өзүң иштетип тура бер деп койсоң деле ошол жок дегенде ошонун мебели себелин карап турат эле да. Үстүндө чатыры бузулса ошонусун жамап турат эле. Ушул жерде бир 5-6 конокту кабыл алып. Жок, биз бирөөгө да бербейбиз, өзүбүз да кыйратпайбыз, анан кийин монтип уурдайбыз, тонойбуз, андан калганын анан жаратылыш өзү ишин кылып коет жанагы. Күн тиет, жан тиет, кар тиет, ошентип анан 10 миң болгондо анан бир күн бир олигарх анан сатып алат дагы, анан өзүн билгенин кылат. Анан баягы олигархтарды жаман көрүп отура беребиз анан. Бул олигархтар ушундай экен деп. Ага жеткирген ким? Бийлик. Аны айтпайбыз, кыскасы. Чарбаны билбеген, кыскасы. Мына таштан өчүбүздү чыгарып, таштан ушул таш да эми, таш. Жан жок. Мында бир характер жок. Мында идея жок. Бир кооздук жок. Эч нерсе жок. Бул не бир мен түшүнбөйм ушунучу. Кайсыл башы менен кайрадан келейин. Кайсыл башы менен мындай светти тандады да? Бул Диснейлендпи? Бул же бир бала бакчабы бул? Азыр билесиңерби, мындай бала бакчаларды ушинтип краскалашат. Мындай мультфильмдей кылып. Маларды тартсаң болот мына. Мынаны караңыздар, дагы бир маселе да. Бул ошол 95-жылы салынган бул Акаевдин тарыхый архитектуралык бир керемети ушул экен. Анан наркыны караңыздар. Наркы Оптима деп аткан имаратты. Ал жанагы биздин олигархтар салган эме экен. Үй экен. Ал үйдө ушундай Европа жыттанып турат. Ага колдонулган материалдардын сапатын караңыз.
ага мындай баш ооруткан баягы дизайнерлердин архитектуралык чечимдерин караңыз. Эми кынтыксыз деп айтсам жаңылышармын, балким кынтыгы бардыр, бирок аябай жакшы жасалган да, сапаттуу. Өзүнө дегенде биздин чиновниктердин өлгүдөй күчү бар. Анан кийин ушу элге дегенде эле ушул баягы мас архитекторлорду таап келеби, кыскасы ушундай бирдемелер жасап коюшат, болду, элге боло берет дегендей мамиле ушул жерде турат. Мен дагы эле ушул менин сунушум. Акыры маселе чечилиш керек, жоопкерчиликти бирөө алыш керек, же болбосо СЭЗ Бишкек өзү арендага бериш керек муну бирөөгө, же болбосо муну Бишкек шаардык мэриясына өткөрүп бериш керек, баягы эле тарыхый миссиясын өзгөртпөстөн туруп. Анан же болбосо ошол шаардык мэрия өзү арендага бериш керек. Өзү мен ушул мындай да, мен мынтип ойлойм. Акча таппаган, бирөөгө маселени бирөөгө чечтире албаган мэрлерди, ошондой жетекчилерди менин аялымдан айырмасы жок деп эсептейм да. Мисалы, менин аялым буга чейин иштебей атты, азыр иштеп калды. Иштебейт эле, мен акча берсем, барып базарлыкты кылып, жанагы азык-түлүк, кийим-кече сатып келе берет да, даяр акчага. Аны эми ар кандай аял кыла алат да. Ошо сыңар эле азыр акча таппаган, даяр казынадагы акчага мына паркты оңдоп койсо болот, даяр казынадагы акчага мына жолду оңдоп койсо болот деген жетекчилерди менин аялымдан айырмасы жок деп айтат элем. Жетекчи ким болуш керек? Жетекчи жоопкерчиликти алган адам болуш керек. Так, мына жерди казынадагы акчага тийбей туралы, казынадагы акчаны бул жака иштетебиз. Так, бул жерди ижарага берели, ошо жана ишкерлер өздөрү кылсын дегендей бир мындай бир чечкиндүү кадамдарды кыла алган, акчаны башка жактан таап алган, казандагы акчаны эмес, казынадагы акчаны эмес, башка жактан мына ошондой чечимдерди кыла алган адамдар болуш керек эле деп ойлойм. Азыр андай бизде жок. Мына окшогон урод архитектура менен муну кимге беребиз деп отурат. Азыр мен билгениме караганда мунун бир 9 миллион карызы бар экен. Бюджеттен бирдемеден 9 миллион карызы бар экен. Ошо 9 миллион карызы бар деп муну эч ким албай аткан эмес. Баягы адатта баягы коррупционер чиновниктердин агасына, инисине, тагасына, жээнине, кыздарына катталган осоолордун карыздарын өчүрүп банкрот кылган мекемелер мына ушул СЭЗ Бишкектин ошо 9 миллион бюджетин баягы карызын кече албай отурушат. Ошол кыскасы. Бар болуңуздар. Мен Бишкек жөнүндө дагы ушул сыяктуу көйгөйлөрдү айтып көргөзүп берип кеткенге аракет кыламын. Буга окшогон көйгөйлөр көп Бишкекте. Мына бири ушул. Биз эми ойлойбуз да аймакта туруп алып, Бишкекте чоңдор бар, алар жаман кылат, алар ушундай мыйзамды иштетсе аябай катуу иштетет деп. Өздөрү эптей албай отурат мынтип.